Саламатсыздарбы? Мен атым Динара Абдрахманова. Мен жанында отурган Гүлхан эже. Гүлхан эже дагы биздин новый продукцияларды ичип, аябай жакшы результат алып атат. Гүлхан эже группалардан да аябай активный сүйлөп, ошентип Гүлхан эже биз менен бөлүшүп кетсеңиз кандай болот атат? Результаттарыңыз канча болду ичкениңизге? Канчага бөлүп жатасыз? Ошону айтып кетсеңиз. Жакшы болот. Бул 58 капсулаларын мен былтыр 2019 жылдын 19 июнь айынан баштап иче баштадым да. Ошондо ичкениме азыр 1 жылдан аштыр. 1 жылдан ашты. Бул 58де мен аябай жакшы результаттарды алдым да. Биринчи ревматизм эле, ушу буттарым ооруп аябай 10 жылдан ашып калды. Лечение алып кичине жакшы болуп жүрөм, 5-6 ай, кайра эле ооруп калчу. Ушу 58ди иче баштагандан кийин ушу ревматизмден сакайдым мен. 100% десем болот. Ушунчалык оорубайт буттарым азыр, чуркап жүрөм. Андан кийин хронический отит болчу кулагым. Бул жаш кезимден ушундай кулагым грипптен осложнение болуп укпай калганда бир кулагым. Ким сүйлөсө уккан кулагымды тосчумун да. Азыр Кудайга шүгүр. Ушу кулагымда аябай жакшы угат. Шыбырласаңар да угуп алам. Ушунчалык жакшы таасир кылды да бу эле. Жакшы экен, жакшы капсулалар экен. Кудайга шүгүр. Аябай жакшы жардам берди. Анан женский проблемалар жоголду. Зрением тиктелди. Зрением дагы деп ойлойсуз, а? Мен 10 жылдан ашып калды эле очки такканыма. 10 жылдан ашып калган эле. Ушу элефти ичкенден кийин ушу эми байкап калдым да. Без очкимди издечүмүн дайым. Очки издебей эле телевизор карайм. Очки издебей эле телефонумду карайм. Очки карабай эле китеп окуй баштадым да. Анан ойлоп калдым, ушу элеф мага аябай жакшы жардам бериптир деп. Ушу элефтен Кудайга шүгүр зрением да жакшы болду. Так, баягы варикоздор кетти. Айрыңыздар эле варикоз. Варикоздор мен эки бутум тең, тизелеримдин арт жагы, эки буттарым көгөрүп, тамырлар түшүп кетет го. Ошо варикоздор жоголуптур да азыр. Варикоздорум да жоголду, полиартриттер. Колдорум полностью мындай полиартрит, кальциолорум батпай калган эле. Ошо элефти ичкенден кийин уже кальциолорум батып калыптыр. Баягы эмелери жоголуп, шишкалары тегиз болуп калган да. Бутумдагы туфли кийсем баягы шишип калат экен, сөөктөр полиартрит болуп. Ошолор да жок болуп, туфлини да нормальный кийип жүрөм, Кудайга шүгүр. Анан жашардыңыз, кадимкидей беттериңиз да бар. Ооба, мен өзүм 61 жаштамын азыр. Мен өзүмдү 40 жаштагыдай сеземин да. Ошо 40 жаштагыдай ушунчалык жакшы сезем да. Иммунитетим көтөрүлгөн, аябай слабый болчумун. Баягындай ошо шейный хондроз деп коет го. Мойнумду ары бери бура албай, ушу слабый элем да аябай. Ушу элефтен кийин Кудайга шүгүр ушунчалык иммунитетим дагы көтөрүлүп, аябай жакшы болуп калдым да азыр, Кудайга шүгүр. Анан неберелеримди да ичирем. Мен неберелерим да ушунчалык жакшы подвижный болуп калышты да. Аппетиттери ачылып, бар жокту жешип, тандабай жешип ушундай. Кышы бою грипп болбодук. Вообще грипп чукпайт экен деп калдым да. Неберелерим да болбоду, өзүм да грипп болбодум. Ушу жыл бою, быйыл кышта Кудайга шүгүр. Ушу элефтин жардамы менен ушундай жакшы болуп жүрөбүз, Кудайга шүгүр. Динарага чоң рахмат сага. Ушу Динара сунуштап, ушу Динара аркылуу 58ди мен иче баштадым да. Рахмат Гүлхан эже, оорубаңыз, ден соолукта болуңуз, дагы да мындан да жашарып жүрө бериңиз. Сизге ден соолук каалайм. Чоң рахмат силерге да. Баарыңыздарга сунуштайбыз, могу капсулаларды ичиңиздер. LF8 Аксенер 8 капсулаларын. Детскийде.